Parlament Madumarovtu joopko tartuu boyunca çechim çıkardı. Jeyinde Baysaloftun atstavkası dagı karaldı. UTRK prezidentti koldогон фейктерди иштетеби. Күндүн актуалдуу кабарларын алдыда айтып берем, амансызбы? Жогорку кеңештин депутаты Шайлообек Атазов бейөкмөт уюмдар жөнүндө мыйзамга авторлош болуудан баш тартты. Бул тууралуу юрист Аттыбүбү Эргешбаева билдирди. Бейөкмөт уюмдарга көзөмөлдү күчөтөт делген чуулуу мыйзамды депутат Надира Нарматова жазып, былтыр ноябрда коомдук талкууга чыгарган. Башында өзү жалгыз автор болуп көрсөтүлгөн документке дагы 32 депутат демилге чуулуп кошулган. Бирок кийин алардын айрымдары авторлуктан кайра баш тартып жатышат. Негизи ушул чет өлкөлүк агенттер деп бүгүнкү күндө мыйзамдык долбоор сунушталды. Ошонун ичинде демилгечилердин бирөөсү сиз экенсиз. Бирок ошо биз сиз менен мындан буга чейин да жакшы иш-чараларды алып барганыбыз үчүн мен сизге ошо эксперттик талдообузду сунуштадым, сиз көрүп чыгып, таанышып чыгып, ошонун негизинде сапаттуу чечим кабыл алганыңыз үчүн чоң рахмат. Мындан ары дагы иштешүүгө даярбыз. Биринчиден ушул чет өлкөлүк агенттер деген мыйзам долбоорунун биринчи сунушталгандагы маанисинен азыркы учурдагы талкууга коюлган маанилеринде өзгөрүүлөр болуп атат. Ошондуктан мен бул мыйзамдан баш тартып атам. Буга чейин мен 6 мыйзамдын автору болдум. Мындан кийин дагы спорт, жаштар, саламат сактоо, билим берүүгө байланышкан мыйзамдарга демилгелеп жана айрыкча мына миграция боюнча мыйзамдарды жазууга жазып жатабыз. Анан биз бул чет өлкөлүк агенттер мыйзамы менен улуттук коопсуздукка, ошондой эле мамлекеттин эгемендүүлүгүнө дагы сокку уруп алгандай болушубуз керек. Ошол эле учурда биздин Кыргызстанга ар тармактан келген мындай атайын өзүнүн жардамдары келип жаткан жардамдарды дагы тосуп алганга себепчи болуп калбашыбыз керек. Ошол эле спорт багытында, саламат сактоо багытында, мечит, медреселер багытында келген чоң-чоң гранттарга дагы мындай тоскоолдук болуп калгандай болуш керек. Ошол себептен мыйзамдан баш тартуудамын. Бирок келечекте мен өзүмдүн кесибим, өзүмдүн багытым аркылуу мыйзам жазууларды улантып берем. Рахмат, урматтуу бийлик өкүлдөрүн чакырып кетет элек ошо мамлекеттин мыйзам үстөмдүүлүгүнө, улуттук коопсуздугуна дал келген нерселерди аналитиканын статистикасынын негизинде каалаңыздар. Шалиев Карбекович, сиздин ишиңизге, ишмердүүлүгүңүзгө ийгиликтерди каалап кетем. Мен санайм, что сиз активдүү чыгаан депутаттардын бирисиз деп. Рахмат. Эң негизгиси биз кабыл алган мыйзамдар элибизге, мамлекетибизге пайдалуу. Бишкекте бүгүн 22-июнда президент Садыр Жапаров менен Германиянын федералдык президенти Франк-Вальтер Штайнмайердин расмий жолугушуусу өттү. Садыр Жапаров өз сөзүндө бүгүнкү сүйлөшүүлөр эки тараптуу кызматташтыкты мындан ары активдештирүү үчүн мүмкүнчүлүк түзөрүн белгиледи. Штайнмайер Кыргызстанда биринчи жолу эместигин, бирок ар дайым өлкөнүн кереметтүү жаратылышына суктанарын белгиледи. Өз ара саламдашуудан соң тараптардын жолугушуусу жабык эшик артында уланды. Германиянын башчысы Штайнмайер 21-июнь күнү кечинде республикага расмий сапар менен келген. Аны Манас аэропортунан Эдил Байсалов тосуп алган. Бүгүн парламентте депутат Элмирза Сатыбалдыев кесиптеши Жеңишбек Токторбаев сунуштаган мамлекеттик кызматтагы коррупцияны жоюуга багытталган мыйзам долбооруна каршы чыгып эки депутат айтыша кетти. Сатыбалдыев депутаттарды бул демилгеге каршы добуш берүүгө чакырды. Менде суроо деле жок, мыйзамды окусаң жакшы, бирок баш мыйзамга бул каршы келет. Урматтуу кесиптештер, урматтуу депутаттар, баш мыйзамды жакшыраак карап окуп койгула. Себеп дегенде бир кылмыш үчүн адам баласы эки жолу жазаланбайт. Себеп дегенде эгер акталган адам алыны ак деп санайт. Ошондуктан баш мыйзамды окуп, моол мыйзамга эки мыйзамды бир карап атабыз, каршы берүүгө үгүттөйм. Ал эми Жеңишбек Токторбаев кесиптешине кылмыш жоопкерчилигине тартылганын эскертип, бардык депутаттарды мыйзамга каршы үгүттөбөнү талап кылды. Моол мыйзамдын мааниси боюнча адам өлтүргөндөр, террористтер, мекени сатып кеткендер бардыгы депутат боло алат, президент боло алат. Түшүнүгөрбү? Мыйзамды окугула, баш мыйзамга каршы бул. Каршы бергиле. Чоң рахмат. Урматтуу коллегалар, ал өз эркиңер. Эч кандай маселе жок, мен сизден сурабайм.
мыйзам долбоору бир ай талкууда илинип турду. Эч кандай отрицательный мотивтеги сунуштар болгон жок. Эми Элмурза Ракиевич өзүнүн шкурасын ойлобаса керек, эч кандай маселе жок. Дошка коёлу. Өтпөсө эч кандай маселе жок. Мен сиздерге каршылыгым жок. Андай айтып, Элмурза Ракиевич, сиз каршы бергиле деп айткан, сиз укугуңуз жок. Сиз өзүңүзгө жооп бербейсизби? Эмне кыласыз? Өзүңүз соттолсоңуз, өзүңүз коррупцияга шектелсеңиз, аны эмне үчүн буяка келип, депутаттарды договор этип турасыз? Кереги жоксо өзүңүзгө жооп бериңиз. Эмне кыласыз? Сиз партия депутаттарга сиз жооп бересизби? Же сиз ответ аласызбы? Доктор Баев демилгелеген мыйзамда мамлекеттик кызматтын кызыкчылыгына каршы коррупциялык кылмыш жазап соттолгондорго президент, парламенттин депутаты жана министрлер кабинетинин башчысы болууга тыюу салуу көрсөтүлгөн. Жыйынтыгында мыйзам долбоору биринчи окууда колдоо тапкан жок. Сиз Арча медиа редакциясынын жаңылыктар чыгарылышын көрүп жатасыз. Биздин YouTube каналыбызга катталыңыз. Биздин Next TV телеканалынан көрүп жаткан болсоңуз, экрандагы QR код аркылуу катталсаңыз болот. Ал үчүн телефонуңуздун камерасын экрандагы белгиге сканерлеп көрсөтүлгөн шилтеме аркылуу катталуу баскычын басыңыз. Чыгарылышка лайк басып, пикир калтырып бөлүшүңүз. Бул менен сиз объективдүү маалыматтарды жайылтууга көмөктөшкөн болосуз. Улуттук телерадио корпорациясы Чекит медиа платформасынын президент фейктердин колдоосуна муктажбы деген аталыштагы иликтөөсү боюнча расмий билдирүү таратып, анда айтылган маалыматтарды четке какты. СММ жана жаңы медиа башкармалыгы улуттук телерадио берүү корпорациясын кайра уюштуруунун алкагында 2022 жылдын аягында түзүлгөн. Ошондой эле анда социалдык түйүндөр аркылуу фейк аккаунттар менен пикир жазгандар, тролльдор иштейт дегенди расмий төгүндөйбүз. Билдирүүдө аталган башкармалык УТРКнын карамагындагы 6 телеканал, 3 радиодон тышкары бир нече YouTube каналдарынын жана социалдык түйүндөгү расмий баракчаларынын ишин алдыга жылдыруу менен алектенери кошумчаланган. УТРК расмий билдирүүсүндө иликтөөчү журналисттерди түрдүү манипуляциялардан алыс болууга чакырган. Ал эми президенттин маалыматтык саясат бөлүмүнүн жетекчиси Дайырбек Орунбеков Чекит медианын иликтөөсү боюнча буларды билдирди. Көрүп чыктым. Биринчи мен макул болбогон ынанбаган жагдай анонимдүү булак деп жалаа жапкан үндү көрсөтүшкөн. Буга чейин сөз эркиндиги, журналистикадагы этика боюнча үйрөтүп келген журналисттер тобу мындай калыстыкка жол бергенине өтө төмөн деңгээлде баа бердим. Экинчиден мамлекеттик телеканалдардын журналисттерин өлкөбүздө болуп жаткан жакшы иштерди, өсүү деңгээлин көрсөткөн материалдарды бөлүшкөнүн булар тролльдор деп кемсинтүүгө жол беришкен. Сын айтып, негатив издеп же болбосо мамлекеттин кадыр баркын төмөндөткөн маалыматтарды чыгарган сөз эркиндиги, иликтөөчү журналист деп баа берип, мамлекетибизге жасалып жаткан жакшы иштерди, айткандарды тролльдор, кемсинтүү деген туура эмес. Бул жолку иликтөөсүн ушактын деңгээлинде манипуляция жана жалаа катары кабыл алдым. Президент фейктердин колдоосуна муктажбы деген аталыштагы иликтөө Чекит медиа платформасынын YouTube-тагы каналына 20 июнда жарыяланды. Анда журналист Асел Сооронбаева УТРК социалдык медиасы аркылуу фейктерди иштетерин иликтеп чыккан. Жана фейк фабриканын артында президенттин маалыматтык саясат бөлүмүнүн башчысы Дайырбек Орунбеков турабы деген суроону көтөргөн. Президенттин медиа бөлүмгө баш баккан тасмасын дагы бир жолу карап көрөлү. Бул тасмадан 11 адамды көрүүгө болот. Былтыркы ноябрь айынан тарта алардын айрымдары жумуштан кетсе, ордуна жаңы кызматкерлер келгени бизге белгилүү. Ал эми кызматкерлердин айлык маянасы 30 миң сомдон 40 миң сомго чейин экенин бизге бир нече булак тастыктап берди. Биз сюжеттен кызматкерлердин айрымдарын таанып биле алдык. Мисалы, төрдө Төштүк Алмазбек уулу жана Тасил Токтосунованын көрө аласыздар. Бекутең бийликти мактап жактаган посттор менен байма-бай бөлүшүп келет. Жумуш орунда бирге түшкөн сүрөттөрүн да көрсөңүз болот. Ошол эле учурда Төштүк Алмазбек уулу эркин медиаларды, оппоненттерди каралаган посттор менен дагы бөлүшүп келет. Биринчи эле катарда Бермет Камбарбекованы көрүүгө болот. Анын Facebook баракчасында деле окшош тексттер, окшош сүрөттөр жана окшош посттор. Медиа бөлүмдүн Тыныбек Эргешов, Эльмира Тезекбаева аттуу кызматкерлерин дагы сюжеттен көрө алабыз. Бирок алар социалдык тармактарда УТРК чыгарган материалдар менен анчейин активдүү бөлүшпөгөнү эмнеден кабар берет? Бул УТРКнын дагы бир кызматкери Диана Айдарова. Ал 11 майда поликлиника медиасы менен азаттыкты каралаган постторду ар кайсы тайпаларга бөлүшкөн. Ошол эле күнү фейк аккаунттардагы дал ушул эле эки медиага карата чабуул кылган. Кыргызстандагы 7 редакцияны бириктирген Чекит медиа платформасы быйыл февральда фейк жана манипуляция менен күрөшүү максатында түзүлгөн. Платформага Фактчек KG, Политклиника, Т-Медиа, Апрель, Булак KG, Медиахаб жана баштан башка редакциялар кирет.
Жогорку кеңеш бүгүн министрлер кабинетинин төрагасынын орун басары Эдил Байсаловду кызматтан кетирүү боюнча президентке сунуш киргизди. Жыйынга Эдил Байсалов өзү чакырылган, бирок келген жок. Байсаловду отставкага кетирүүнү ишеним ата журт Кыргызстан жана мекенчил депутаттык тобу берип парламент колдоо алды. Мунун алдында депутат Шайлообек Атазов Байсаловду мамлекеттик чыккынчылыкка айыптаган. Ал эми төрага Нурланбек Шакиев вице-премьер боюнча президент менен сүйлөшкөнүн чечим даяр экенин билдирген. Министрлер кабинетинин орун басары Эдил Байсаловдун ишин карашыбыз керек. Эдил Байсалов кечээ күн парламентке кофе ичкенде бирөө бир нерсе кошуп койгон окшойт. Баш айланып калыптыр. Ал өзүн сөзүндө айтып атат. Комитеттин токтомдору мен үчүн рекомендациянын эле характерде деп. Парламент дискуссионный клубко окшоп атат мага дейт. Парламентте хамит этип атышат дейт. Урматтуу төрага, сиз ушул боюнча бир президентибизге кайрылуу кылып парламенттин аброюна шек келтирген боюнча чара көрбөйсүзбү? Урматтуу депутаттар, Эдил Байсаловго 4 негизди коёт элем. Биринчиден, бул инсан мамлекеттик этиканы бузду. Мамлекеттик этика болот депутаттар менен сүйлөшүп атканда. Экинчиден, бул конституциялык устройдогу президенттик башкаруу, президенттин башкаруусу жана парламенттин башкаруусун бул жокко чыгарып атат. Бул жерде госизмена жатат. Эмне үчүн бул депутатка кайрылып туруп, сиз депутат элдин атынан мага тапшырма бербеңиз дейт. Биз кимдин атынан беребиз? Үчүнчүдөн, парламенттеги парламент элдин добушун алып келгендердин добушун жокко чыгарып атат бул. Буну Эдил Байсаловду госизмена катары караса болот. Кантип мына жерде отурган эл өкүлдөрү бир келген вице премьердин ушинтип сүйлөгөнүн угуп отурабыз биз. Элдер бизди шайлаганда ошол Эдил Байсалов силерди келип мазактап кетсин деп шайлады. Ал ким өзү? ЛГБТ колдогон ал өзүнчө тема. Эми же буну урсаң дагы болбой деген западла экен, же дебатка чакырсаң түшүнбөй деген, бул эмне деген кадр бул? Эми урматтуу эл өкүлдөрү, биздин добушубузга бул шек келтирип атат. Парламентке шек келтирип атат. Асан Үсөн десе мейли, жалпы парламент дейт. Бул мен үчүн бир бул кандай орган деп атат? Бул эки бийлик бутагын бири бирине конфликт жаратып атат бул. Ушул жарака эртең барып туруп чоң нерсеге ажырайт. Мен үчүн бунун ишин караш боюнча урматтуу төрага күн тартибине коюш керек деп эсептейм. Маселенин козголушуна Жогорку Кеңештин социалдык саясат боюнча комитетинин 20 июндагы жыйынында Эдил Байсалов менен депутаттардын ортосундагы кайым айтышуу себеп болгон. Байсалов министрлер кабинетин түзгөн президент элдин атынан сүйлөй аларын, парламенттин чечимдери кеңеш берүүчү гана мүнөздө экенин айткан. Жогорку кеңеш бүгүн бүтүн Кыргызстан фракциясынын лидери Адахан Мадумаровду кылмыш жоопкерчилигине тартууга уруксат берүү чечимин кароодо. Жыйын жабык түрдө өтүүдө. Ак үйдүн алдына Мадумаровдун тарапташтары чогулууда. Мунун алдында Мадумаровдун иши боюнча түзүлгөн депутаттык комиссиянын иши аяктаганы маалым болгон. Комиссиянын иши боюнча Адахан Мадумаров комментарий берип жатып, эч нерсени божомолдого мүмкүн эмес экенин айтып, саясаттагы адам баарына даяр болушу керектигин билдирген. Биздин коллегалар үчүн болгон болсо мага аябай жеңил болот. Мен жан дилим менен ушундай иштерди жүргүзөм. Адам өзү үчүн жүргүзүү бул туура эмес. Мен депутаттарга эмес, мен өзүбүздүн фракциянын мүчөлөрүнө да бир ооз сөз айткан жокмун. Бул айбирдин маселеси, бул намыстын маселеси. Ошондуктан ак менен караны мындай көрүнүп турат да. Анан эми барып туруп мамлекеттик маселени чечип аткан кишилерге барып могул ак кагаз, а могул кара кагаз деп айтып отурдун кажети бар. Эске салсак, 31 майда башкы прокурор Курманкул Зулушов Жогорку Кеңештеги оппозициялык Бүтүн Кыргызстан фракциясынын лидери Адахан Мадумаровду кылмыш жоопкерчиликке тартууга парламентте макулдук сураган. Мадумаров массалык башаламандыкка чакырык, бийликти күч менен басып алуу, бийликтен аша чабуу өңдүү оор беренелер менен айыпталууда. Бүгүн 22 июнда Бишкек шаарынын 1 май райондук сотунда Генправат иши боюнча айыпталуучулардын ишин сотто алдын ала кароо башталды. Абактагы Генправат ишинин фигуранттары сотко алынып келинди. Жыйын жабык түрүндө өтүп, журналисттер жана айыпталуучулардын жакындары киргизилген жок.
Саясий туткундар сот залына кирип бара жатып, эч кандай тергөө болбогонун, соттордун буйрук аткарып жатканын айтып жатышты. Кийинчерээк сот отурумунда өлкөнүн гимнин ырдаган кемпроватчыларды сот залдан чыгарып салды. Кемпроват иши боюнча алдын ала соттук угуулар айыпталуучулардын катышуусусуз башталды. Сот гимнин ырдоону башламандык катары баалаган. Былтыр 23 октябрда Кемпроватты коргоо комитетин түзгөн 20дан ашык оппозициялык саясатчылар менен активисттердин үйүндө тинтүү жүргүзүлүп, адегенде 48 саатка камалган саясатчылар жана активисттер Бишкек шаарынын 1-май райондук сотунун чечими менен 2 айга камак алынган. Андан кийин алардын бөгөт чаралары каралып, камактагы мөөнөтү узартылып келет. Ушуну менен чыгарылышты жыйынтыктайм, көрүшкөнчө аман туруңуз.